Мени барасың ушул жака деп жардамдашпай десеңиздер, рахмат, Алла ыраазы болсун. Бир башкача бир сезим болду. Кемтер баары эле, туугандар, ушул жерге гана автобустар келет экен. Арта. Ээрчип алып кетип атам. Короче, мени алып барасыңар дегендей элечи. Мына мечитке келдик. Фит Англияда. Фит мингендер барбы арабызда? Жок, таараткан экен. Бул видеонун максаты ушул Англияда жүргөнбү, Кореядабы, Америкада жүргөн мусулман бир туугандар. Ассалому алейкум, туугандар! Жумаңыздар маарик болсун! Бүгүнкү жумага баратабыз. Англияда кандай жума болот экен, барып көрүп келели. Аллаху акбар! Бүгүн выходной, бүгүн дем алыш күн болуп калды. Аке, жумаңыз маарек болсун! Бул менин казак мусулман бир тууганым болот, аты Эрболот. Аллахым ыраазы болсун, өтө сонун адам. Сүрөткө да түшүп койдук. Автобустун баасы 3 фунт болду, туугандар. Кыргызчага которгондо 450 сомдой болуп калат. Бир жагына, бул шаарга баратканда, анан нары жака дагы пересадка кылабыз, аны дагы айтып берем, туугандар. Анан видео тартып алдык. Эки адам отуруп алып сүйлөшкөнчө кетсе, аябай сонун болот экен. Үйлөрү жөнөкөй экен, туугандар, машалла, сонун, тынч, таза. Ушул жерге азыр бир англичан келип, мени барасың ушул жака деп жардамдашпай десеңиздер, рахмат, Алла ыраазы болсун. Бир башкача бир сезим болду. Келип эле каяка барасың деп эле, анан translate ти көрсөтүп, translate ти айттым, мен мечитке барышым керек депчи. Анан мечитке картаңды көрсөтсөң деп эле, картаны көрсөтүп эле, анан алып келип, ушул автобус барат, мен билемин деп алып келип койду да. Башкача болду че то. Алла мындай бир адамды жөнөткөндөй эле болду да негизичи. Аябай ыраазы болдум, Алла ыраазы болсун. Ошол азыр жөнөтүп коем, жүктөп коем го кайсы адам экенин. Салам алейкум! Мына бала жардам беришип койду мага. Кемтер баары эле, туугандар, ушул жерге гана автобустар келет экен ар тараптан. Центр ушул жер болот экен. Ушул жерден автобустан анан ар жака мындай кете беришет экен да, район по район ошентип бөлүнүп кетет экен. Ошол, туугандар, бул жакта, мына жакта өзүнчө бир центр бар экен. Анан видеодо жүктөп коем. Ошол центрде магазиндер аябай көп. Кентербайдын центрине келип, центр бустан, остановкадан дагы пересадка кылдым университет дегенин жанында, туугандар. Шериктерди дагы таап алдым, ошого баратабыз. Ушул жактагы мусулмандардан экен. Кудайга шүгүр, алхамдулилла! Англияда да мечитке жумага барам деп ойлогон эмес элем. Алла насип кылып койсо, келет экенсиң деп. ما يمكن توصل الاتجاه ده نضيف في الدنيا زي راسه ليه؟ Ээрчип алып кетип атам. انت بتسوق الماء. Короче, мени алып барасыңар дегендей элечи же, сөздөрүнө түшүнбөйм. لما اللي يكون ده. Короче, изденсең табасың дегендей эле. Издениш керек, туугандар, издениш керек. Мына мечитке келдик. Ушул жер экен, туугандар. Фит Англияда. Фит мингендер барбы арабызда? Жок, таараткан экен. حي على الفلاح. You have no deity of worship worthy than him besides him. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ. Намазды окудук, туугандар. Намазыңыздар кабыл болсун сиздердики дагы. Бул видеонун максаты ушул Англияда жүргөнбү, Кореядабы, Америкада жүргөн мусулман бир туугандар жаныңыздарда шаар болсо керек, ошол шаардагы мечитке барып, жума намазын окуп туруңуздар. Мекенибиз үчүн дуба кылалы. Анан выходной, баягы дем алыш күнү бешинчи июнга туура келсе, барып турганыңыздар жакшы. Бизге туура келип калды, бардык. Ошол, тынч болуңуздар. Анан аябай баягы сезимдер болот экен, баягы ушундай чет элде жүрөсүң, анан жумага насип этиптир, жумага барып дегенчи, өзүнчө бир башкача сезимдер. Алланын үйүнө келүү бул өзүнчө бир сонун нерсе да. Намазыңыздар кабыл болсун, туугандар. Баары жакшы болот, баары сонун. Аллаху акбар. Ушул Англиядагы мечит ушул. Ошентип аялдамага отурдум, жанымда бар экен, туугандар. 2,60 фунт төлөдүм дагы, кайттым, туугандар. Комментарий калтырыңыздар, сиздерди Аллах ыраазычылыгы үчүн жакшы көрөм, бизге катталып коюңуздар.